Сындырбачы назарымды, сылатып кой жамалыңды. Тантай турчу. Экранмен жаман көрөт окшойсуз. Экрандан аябай чоң көрүнүп калам да. Өзүң да сен каалашынча чыга бер. Бирок биздин жадыбызга кой деди. Биздин ким эле кой деген да. Ишенесиң, биринчи жолу жолукканда эле менин колумду сурады да. Мен жигитим бар дедим. Привет, деп күлөм. Эми күнжө түшүү мамилеңиз кандай, жакшыбы? Азыркы учурда мамилеси жок. Салам достор, YouTube каналымдын катталуучулары, аты жөнүм Назира Бердиголова. Менин каналымда сиздерди көргөнүмө абдан кубанычтамын. Кайсы бир комментарийлерде суранам: Назира эже, Гүлнара Калдарованы тартыңызчы, кандай айым экен, кандай кожок экен, үйүнүнө барыңызчы деп абдан бир тынчсызданган менин бир катталуучум бар болчу. Мынакей сиз айткан, сизди суранган Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген артисткасы, өтө шайыр, сүйүктүү жар жана мээримдүү эне Гүлнара Калдарова эжекебиздин үйүндө коноктобуз. 7-микрорайондо конокто жүрөбүз, достор. Кандайсыз, жакшысызбы? Жакшы, саламатсызбы. Көргөнүмө абдан кубанычтамын. Орозоңуз кабыл болсун. Жакшы жүрөсүз анан кийин? Жакшы, эң сонун. Эми өзүңүз кичинекей арга эле кыстырбайсыз. Экрандан эмнеге димовочкалуу көрүнөсүз? Мен кичинекей болуп калдым. Эмнеге андай топош көрүнөсүз, айтыңызчы. Экрандан жаман көрөт окшойсуз. Экрандан аябай чоң көрүнүп калам да. Өзүм да таң калам, тааныбай калам кээдечи. Карап туруп мен эмесин деп. Кандайсыз эжеке, жакшы жүрөсүзбү? Жакшы, сонун. Менин катталуучулар менен бир учурашып алып, анан Учурашпайын, бүгүн эмне тамак жасайбыз? Ошол туурасында айтсаңыз. Саламатсыздарбы, урматтуу көрүүчүлөр. Бүгүн Орозо айында, Рамазан айында Назира менен биргеликте ушул даам көрсөтүүсүндө сиздер менен бирге болобуз. Сиздер менен көрүшүп атканыма абдан кубанып турамын. Орозоңуздар кабыл болсун. Сиздерге бүгүн Озо чарга бул негизи бул тамак грузиндердин улуттук тамагы болуп эсептелинет. Көбүнчө бул тамак грузин тамак ресторанында, кафелеринде даярдалат. Бирок негизи мен кичинекей кезимде бул тамакты жейчүмүн да. Тайнем мага кичинекей кезимде ушул өзүнүн короосунда жүзүм багы бар болчу. Ошо жүзүмдүн жалбырактарын терип кел дегенде мен ушул терип берчүмүн. Тайнем мага ушундай сонун долма жасап берчү. Кичинекей кезимде жеп жакшы көргөн тамагымды бүгүн сиздерге жасап берейин. Долма. Тайнеңиздин тамагы экен, Тайненин тамагы деп коелу артынан да. Ошол үчүн бизге өзүңүздөр көрүп тургандай фарш керек экен. Фарш, пияз, чеснок, анан күрүч, анан сөзсүз түрдө өзгө жаккан татымдарын кошобуз. Гүлнара, моундай суроо да, азыр эми эшикте жазда. Анан бунун жүзүмдүн жалбырактарын биз каяктан табабыз? Жалбырактарын азыр бүт эле нерсени азыр кышында да тапса болот. Бул мен ошо маринад этип, атайын специально даярдап коюшат. Достор, супермаркеттерден тапса. Супермаркеттерде бүт жерде. Келсеңиз биз сымалды баштайлы. Ага, пияз даярдап койгон экенсиз. Пияз даярдап баштай. Бул бирок свежий пияз көздү анча ачыштырбайт. Көп ачыштырбай, мен ыйлап күчүм эле шолуктап. Гүлнара айым, видео кандай айымсыз, ошодон баштайлычы. Эми кандай кожокей? Негизи өзүмдү мактабайм мен, бирок көбүнчө башкалар мактайт дебейин да. Айтарымдай, кандай тамактар көбүнчө жасалат? Жездем кандай тамакты жакшы көрөт? Камыр тамакпы сиздерде же суюк тамакпы? Негизи тамакты көбүнчө эле келген коноктор мен ушул жаман бат жасайсың дейт да, тамакты бат жасайсың, тез кыймылдайсың, анан тамактарды ушунчалык даамдуу жасайсың деп макташат, чынында элечи. Анан негизи мен жолдошум тамак аябай капризный да. Өтө капризный. Мисалы бир тамак обедти жасасам, кечинде тоже обязательно сөзсүз түрдө кечкиге да свежий жасашым керек. Кайрадан ысытылган тамак жебейт. Жезде? Ай, бул эмне деген кордук дебейби? 3 мал болсо 3 мал свежий тамак жасап турасыз. Демек, аз-аздан бат-баттан жасайсыз. Аз-аздан бат-баттан ушундай тамак көбүнчө үйдө болгондо кухняда өтөт. Көбүнчө жашанмардын кухнядан. Негизи аялдардын өмүрү ашканада, анан кийин эме жана уктоочу бөлмөдө өтөт экен да, чын да. Эртеден кечке чейин ушул жерде жүрөбүз, анан кечинде уктар да барып турган уктап калабыз. Кечинде тойго кетип калабыз. Кухнядан качып кетип каласыз, болду кеттим деп. Ошентип кутулбасам дейли. Тамаша. Тазалыкты жакшы көрөм. Ар бир нерсе өзүнүн ордунда турганды жакшы көрөм. Сөзсүз түрдө тазалыкка өтө мындай маани берем да. Үй таза болуш керек, жарык болуш керек. Яркий цветтерди жакшы көрөм. Ооба.
Эмнеге бул өзүнчө бир жана айымдардын өзүнүн бир мындай кандай десем ырым жарымдары болот го. Мындай ак түс деген бул эме чакырат же көк түс, пайгамбар жакшы көргөн түс, дагы бир түс акчаны чакырат дегендей. Жок, андай нерсеге маек деле бербейм. Просто үйгө киргенде мындай жарык болуп турса, үйдөн мындай көп, мисалы кухняда көп отурасың, анан ошо мындай яркий цветтер болсо, мындай эс аласың, көңүлүң көтөрүлөт дегендей. Бир өзүңүз ачык кийимдерди кийбейсиз го эле? Жок эми. Ачык жаш кезде кийчүмүн эле. Азыр баягындай, азыр айтсаңыз аябай таң калып атам да, ошо эжемдин ачык кийинген бир эмелерин эстеп кеттим да. Жок, яркий цветтерди жакшы көрөм, бирок үйдө мындай ушундай нерсе болуп турганды жакшы көрөм да. Жакшы. Эме маселен мындай да, тамакка болгон табитиңиз сиздин. Тамакка негизи жемде ылгабайсызбы? Жок, ылгайм. Сөзсүз түрдө ылгабасам болбойт анда. Сахнанын адам болгондон кийин сөзсүз түрдө жеп аткан эмеме тамактарыма маани берем. Көп учурда нан жебегенге аракет жасайм. Көбүнчө диета сактайм. Анан ошо көбүнчө эле ушул пайдалуу, анан семирбегенге нан азыктарын, мучной ун менен жасалган тамактарды азыраак жегенге аракет кылам. Мен байкашымча дайыма бир салмакта жүргөндөйсүз да. Көбүнчө салаттарды жакшы көрөм. Дайыма бир калып да. Ооба. Көбүнчө салаттарды жакшы көрөм, жашылча жемиштерди. Мисалы жашылча бадыраң, огурцы, зелень, ушу жашыл чөптөрдү ушунчалык көп жейм да, жакшы көрөм. Салат катарга да кошо берем, бирок кызым менен жолдошум жаман көрөт. Зелень, ооба, зелендерди. Мен аларга кошпойм, өзүмчө отдельно көп кылып кошуп жасап алам да. Анан сиздин үйгө келип калдык, анан мындай байкашымча баракчаңызга деле мындай бир соц тармактарга кызыңыздын эле жолдошуңуздун сүрөтүн жүктөйсүз, эмнеге? Бул менин фишкам дебейм да. Негизи убакыт келгенде юбилейди чыгарып коесузбу? Ооба, мен убакыт келгенде эле чыгарбасам, бирок постоянно Инстаграмдан, баракчадан мындай юбилейимди чыгаргым келбейт да. Юбилей дегенден кийин жеке жашоо болгондон кийин бул жеке жашоо, менин жеке жашоом болгондуктан мен жолдошум дагы айткан, сен чыгармачылык инсансың, сен дайыма Инстаграмдан, соц тармактарга бат-бат чыгып турушуң керек, сен каалашынча чыга бер. Бирок биздин жаныбызга кой деди. Биздин ким эле кой деген да. Биз көчөдө жөн кеңири кызым экөөбүз басып жүрөлү депчи. Ошондуктан жолдошум менен кызымды мен чыгарбайм. Өздөрү да каршы, бирок кызым каалайт, апа мени чыгарыңызчы депчи, бирок жолдошум бурушат да, кызымды чыгарба депчи. Ошондуктан бул нерсени туура көрөм, көз деген бар, жаман сөз деген бар. Эми чыгармачылыкта 27 жыл болуптур аралашып жүргөнүмө. Сөзсүз түрдө жаман көз деген бар, сөз тиет. Ошондуктан мен бул нерсени каалабайм да. Ошол нерсеге ишенесизби? Мисалы үчүн сиздин сахнада жүргөнүңүзгө 27 жыл болду. Көз тийсе мага деле тиймек го деген балким бир эмени чыгарып жолдошуңузга мага деле көз тиймек го, мына мен деле жүрбөйүнбү балким деп мындай бир айтып көрдүңүз беле? Ишенесизби ушул нерсеге? Мен ушул нерсеге көнүп калыптым да, өзүм элдин адамы болуп, эл менен аралашып, анан жолдошум бул нерсеге көнбөптүр да. Анан бир эки жолу чыгарсам, мындай таанып калып, бир жолу клипке тартылган да. Жолдошуңуз кайсы клип болду экен достор? Баары сендей деген ырмачы, ошондо көчөдө баса албай калыптыр да, мындай жумушта да таанып, ошол учурда да клип жаңы чыкканда. Анан ошондо аябай өзүм ыңгайсыз сезип, бир аз ыңгайсыз болуптур да, анан ошондон кийин да улам айтат да, жок, мен тим эле кой, мага болбойт экен депчи. Эме жесем кайсы тармакта кызмат кылат? Орган кызматкери. Ошондуктан жумушу да ошондой болгондуктан көбүрөөк мындай рекламаны анча жактырбайт да. Орган тармагындагылар көбүнчө мындай бир жерде турбайт же ал башка тармагында, мисалы үчүн бүгүн Ошто болсо эртең Таласта, дагы башка күн башка жакка көчүп кону. Ооба, көбүнчө эле мына Оштодо иштеп келди, азыр Бишкекте. Көбүнчө эле азыр Бишкекте болуп атат. Кайсы жакка болсо ошол жака барганга дайынсыз. Эми бул көбүнчө Ошто Казармага кеттик деп калса эмне дейт эле? Көбүнчө Ошто Бишкекте болуп атат. Ооба. Кудайдын кулабы сиңсин дебейсизби? Анткени угуп калам да, ошо кээ бирөө жана жолдошумдун ишине байланыштуу региондорду кыдырып калышат да, мисалы үчүнчү. Жакшы. Маселен, кантип таанышып калдыңыздар? Таанышканыбыз кыз бракта иштеп жүргөндө, чында жигиттер менен жүргөнгө деле убакыт болбоптур да. Ооба, эми сиздер жетекчиңизге Бушер Сарбаказы болсо, кайсы жигит? Эми ошол убакта аябай кыз брак популярный болуп, бир мындай жеке жашоого убакыт деле болбоптур да. Анан
бир тууган эжем Айнура деген эжем бар. Ошол эжекем чалып калды. Сага бир менин жакын досумдун иниси бар, ошол сага чалат, сен телефонуңду берип койдум депчи. Анан ага чейин деле көп поклонниктер чалчу, бирок мындай жооп берип сүйлөшпөйт болчумун да. Анан эжем айтканын макул деп, Что-то не то деп. макул эми сүйлөшүп коеюнчу дедим. Анан жолдошум чалып калды, мырзабек. Чалып токтобой эле сүйлөп атат, өзүнчө шустрый болуп. Анан экөөбүз телефондон сүйлөшүп калдык. Анан барам, анда сага жолугам деп эле мындай айтып атат да, уверенно элечи. Анан таң калдым. Мен чыгамбы же чыкпаймбы, жолугам деп. Эмне болду да, ооба, чыгарышат белгисиз, бирок эме болду да. Я же Гүлнара Калдарова дедиңиз да. Мен чыгамбы же чыкпаймбы депчи. Мен жолугам сага деле чалып атпайбы. Мен алып чалганда мен Ошто болчумун. Жолдошум Бишкекте иштейт экен. Анан ошо чалып, мен жакында Ошко барам, мен жолугам деп атат да. Анан менден сурабай эле чыгасыңбы чыкпайсыңбы деп эле жолугам деп атат го да, бир таң калдым. Анан ошентип насипкен Ошко барганда чынында эле жолугуп калдык. Жолугуп сүйлөшкөндө ишенесиңби, биринчи жолу жолукканда эле менин колумду сурады да. Мен ушунчалык таң калдым да. Ал демек сизди билип жүрчү экен да. Жок, мен бир көргөндө эле жактырып калыптыр да. Анан ошондо мен ушунчалык таң калып тамашалап атат дедим. Мага турмушка чык деди. Анан сен тамашалап атасың го дедим. Сен мени билбейсиң да, мен ырчы болсом, мен жигитим бар дедим. Жөн эле айтып атат. Жаккан жокпуз кемне бир Анча жаккан жок да. Жигитим бар деп. Ушинтип неме тамашалашып атам. Анан ошентип мейли убакыт берем, мен сага канча болсо күтөм деп көгөрүп, акыры күтүп, акыры үйлөндүк. Ошондо канча көгөрүп жүрдү? 1 жылдай. 1 жылдай. 1 жылдай. 1 жылда эмне кылды? Мен экөөбүз эки шаарда болуп калдык да. Мен Ошто, ал Бишкекте. Анан Бишкектен чалат. Майрам болгондо гүл, мындай подароктарды берип жүрүп атты да, доставка аркылуучу. Ошонусу менен эле алып койдук шекти. Алыста болсо дагы баягы внимание кылганы мага өзгөчө жакты да. Жан жигиттер эмне болду анан кийин? Эми ал чуркагандар мындай эле болчу да. Калып кетти. Насипкен. Энерже, ошолор кете шаардан көрүп калбайсызбы? Көрүп тааныбайм деле болчу. Өзгөрүп аларыңыз. Биринчи калган жигитиңиз мындай бир борбордо бир жерде кетип баратсаңыз, астыңызга чыккан, "О, Гүлнарочка кандай?" деп мындай. Болуп калыш. Эми айтып атпаймынбы, мындай чуркап таанышып, мындай жүргөн жигиттер болгон. Анан эч ким менен деле жүргөн эмеспиз да. Ошо мындай эсте деле калган жок да. Билбейм. Андай боло элек го дейм. Акыркы сүйүңүз жолдошуңуз. Ооба. Мектепте да болгон эмес. Мектепте болгон. Ооба. Азыракта экен ал. Билбейм, анда билбейм. Дагы көрүшкөн эмес, ушунча жыл убакыт өтсө дагы, же жана 10 жылдык, 20 жылдык деген болот го мектептерде. Бизде параллельный класста бир бала кат жазып жүрчү. Ким аты? Бизди көрүп атса керек. Азыр койсу. Бурулар чыкпайсың. Жок, просто сиз көп интервью бересиз, башкалар кызык эмес да, биз билебиз да, эмне кандай экен, ошол жак кызыктап атат да. 20 жылдык болду, барып келдим, бирок өзүбүздүн класстан болгон эмес. Параллельный класстан болгондуктан көрбөй калдым да. Көрбөй калдым. Бирок ал бизди көрүп атса керек. Балким. Ошо. Кой берип алдыңыз. Жакшы, бул эми тамаша эжекем, бул бардыгы мындай өткөн кеткен, бир жакшы маанай тартуулайт да. Анан мектеп деп калдыңыз, кандай окудуңуз мектепте? Мектепте отличница деп айтпайм, 4-5 окуучумун. Баягы биз чыгармачылык инсандар көбүнчө эле математика, химия деген сабактар жакпайт да, жакпайт эле. Анан мына чеснок кошуш керек. Майдалып турайын мында. Майдалып тураш керек. Теркадан өткөрүп салалы, азыр. Ошол сабактардан бир аз кыйналчумун. Анда башка адабият, берки сабактардан бир 4-5 жакшы бааларды алып жүрдүм да. Жакшы окуучуңуз. Чарыл эли. Чыгармачылыкка болгон мындай эргүү. Билишиңиз беле, ошо Гүлнара Калдарова болом, же сиз эгерде чыгармачылыкта болбоңузда, сизди кайсы кесиптен көрө алмаксыз? Кайсы кесипти мындай майын чыгарып иштемек деп ойлойсуз? Кээде ойлоп болуп кетти мындай. Билбейм ошону. Тажады мына ушактан, тажанын мындай эмеден жана дөңгөлөк үстүндөгү жашан көрүп калдыңыз да сиз эми, туурабы? Андан көрүп бир мугалим болуп таза жерде отурсам болом, ок дегендей сыяктуу бир ойлор болду эле. Же бул кесип меники деген бойдон эле туруп калдыңызбы? Билбейм, мен ошо
мен мындай эсеп кысапка жакшымын да. Билбейм, же может финансист болом белем, же мындай соодагер болоп белем, балким соодагер болсом керек эле деп ойлоп калам да. Мындай чыгармачылыктан тышкары бизнес ачып азыр мындай эмеге айланып калды го, бул мындай кандай десем, модага салон ачып, дүкөн ачып, мисалы үчүн мына жакында эле Самара Каримова, Самара Каримова шоп деп ачты. Сизде ошондой бир идея жок беле? Сизде бир мүмкүнчүлүктөр болгонго, мисалы үчүн? Магазин ачканга мүмкүнчүлүк, мен цех так ачтым. Цех иштеттим, тигүүчү цех ачтым. 2-3 сал берели көбүрөөк. Бирок цех аябай кыйын экен жумушучу. Ал жакта иштеттим жакшы эле, бирок мен чыгармачылыкка вообще убакыт болбой калды да. Цехтан эле чыкпай калдым. Анан кайра бизнесте чыгармачылык болуп турду. Бошобой калгандыктан анан кайра жок, мен өзүм чыгармачылыгым эле иштейм деп анан ишим сонун болуп аткан. Бирок ошол жакшы жүрүп аткан жумушту сатып салдым да. Сатып алдым. Мен жүрөгүм болбой койду, чыгармачылык деп эле туруп алды да. Мен ал жака киргенден кийин күнүгө күнү товар жибериш керек, бүтүрүш керек, заказчиктер ушунчалык тез бүтүргүлө дейт. Кыздар менен иштейсиң, ал жак бул жак алып келесиң, ткань алып келесиң, ошентип атып такыр бошобой калдым. Чыгармачылык калып кетти. Анан айттым, жок, бул акчаны мен чыгармачылыктан эле ырдап жүрө эле тогом мен. Кой дейм, кыйын экен. Өзүмдүн ырчылыгым эле жакшы экен деп кайра чыгармачылыкка улантып кеттим да. Мынакей, биздин фаршыбыз да даяр болуп калды. Эми аралаштыралы, Кетик. Фаршты салалы. Уйдун эти. Уйдун этинен майы жок. Майсыз кылып алдым. Пияз менен кошо аралаштырып, жакшы аралаштырып алсак. Мына канча бир туугансыз? Туугандарыңыз менен мамилеңиз кандай? Бат-баттан да бири-бириңиздерден кабар алып турасызбы? Кантсе дагы бир төшөктө чоңоюп, бир нанды бөлүшүп дегендей. Бир үйдө чоңоюп. Эки бөлүп алат окшойбуз. Жакшы суроо болду. Бир туугандар жөнүндө. Биз 6 бир тууганбыз. 5 кыз, 1 уул. Көбүнчө эле туугандарым 3-өө Москвада. Бишкекте мага кошуна жасаган бир эле эжем бар. Дагы бир сестренкам болсо эмеде, Ошто. Ошто турат. Туугандар менен дайыма катташып, сүйлөшүп турабыз. Ошол жактан аралаштырып алайын, чоңуракка кененирээк болсун. Азыр жок, эми кошобуз. Мынакей, бул күрүчтү дагы заранее мындай уютуп койдум, батыраак бышкангачы. Жылуу сууга уютуп койгом. Мында кошуп аралаштырып алайлы. Парчокту салып. Бул болсо кориандр, менин эң жакшы көргөн татымалым да. Өзүм Давидине жараша салам. Так, муштан көрөк салайын. Малардан да салсаң болот. Бир аз ачуураак. Орозодо эми экөөбүз ооз тийбей эле жасайбыз. Көз өлчөм кылып, Ооба, көз өлчөм кылабыз эми. Катышып турасызбы? Бат-баттан баттырасызбы? Сөз түрдө. Ооба, эжем менен жакшы тамак жасасам да чакырам. Же эжем жасап калса, эжем чакырып калат. Ошентип катташып турабыз. Бир тууган болгон жакшы да. Ар дайым кээде мен алыс жака кеткенде кызымды карап беришет. Алыс жака кетип калганда аянаны карап, үйгө келип жыйнап дегендей бир тууган ошо. Москвадагылар келип турушат да, жай мезгилинде. Москвадагылар келишет, как раз азыр иним Москвада болчу, азыр ошол как раз келди. Май коябыз. Иңизге айткан айтыңыздар, жалгыз ул болсо апамды кара, же айылга калды, же сиздерде тарбия башкача билимге, биктикке умтулуу. Ал жакта сиңдим бар. Сиңдим менен коңшу турат, ошого апам сиңдим каралашып турат, ошондуктан эним болсо Москвада иштейт, жумуш боюнча. Билим жаатында сиздерде кимиңиздер кандай кесиптер калып калдыңыздар? Менин атам милиция кызматкери болгондуктан көбүнчө эле ошол атамдын кесибин алып кеткендер көп да. Эжем дагы бир сиңдим таможняда иштейт, форма кийип, мындай орган кызматкери да. Дагы бир эжем, Айнур эжем тоже милицияда иштейт. Азыр
учурда бирок эс алып атат. Ошол дагы бир эжем военный болуп иштейт. Көбүнчө эле ошол орган кызматкери, иним дагы милиция болуп, көбүнчө эле ошол 4-5 орган кызматкеринин кызматчылары болуп кетти. Мен ырчы болуп калдым. Кичинекей кезимде. Демек жолдошуңуз менен жашоодо бул сизге жеңил болуп тур да. Анткени сиз деген ошол органда иштеген, үй бүлөдө чоңоюп калыпсыз да. Демек ал жакта тартиптерди билет экенсиз. Атасына, кыздар атасына карап туруп жолдошун тандайт деген ушул нерсеге ишенем да. Мен атам да форма кийип жүргөндүктөн мен дагы өзүм формачан мырзаны тандап алдым окшойт. Үйдө тартип кандай эле Гүлнар айым? Муну азыр урап баштайлы, э? Ооба, баштайлы эми. Мынакей монтип алып эле көрөбүз. Негизи биздин үй бүлөдө баягы атам да орган кызматкери болгондуктан апам дагы аябай мындай өтө катуу болчу да тартипке. Айткан сөзү айтканы дегендей болчу да. Апам менен атам келатканда биз жумуштанчы конок келет го үйгө. Ошентип ошо конок келаткандай тосуп алчу элек. Үйлөрдү жыйнап, стол даярдап, тамак жасап, бизде тем более кыздар көп болчу да. 5 кыз бир уул. 5 кыз бир уул. Ал негизи 6-9 болчу, бир эжем өтүп кетти. 5 кыз бир уул. Кыздар тыпырап, бирөөбүз үй жыйнап, бирөөбүз тамак жасап, бирөөбүз дагы бирдеме кылып, ошентип үйдөгүлөр апам менен атамды ушинтип тосуп алчу элек да. Бизде ушундай тарбия болгон. Мындай лишний бир жака чыгарбайчу, кызга 40 жерден тыюу деген нерсени аябай жакшы кармачу эле да. Ошентип ошондой тартипте чоңоюп, андан кийин бир аз чоңойгондон кийин эле 17 жашымда кыз бракка барып калдым. Ал жакта деле ошол эле. Свобода деп чыксам дейсиз. Бир аз чоңоюп эми ырдап кеңири жүрөт окшойн десем, ал жакта үйдөн дагы катуураак тартипке түшүп калдым. Ошончо кыйын эле кыз брак. Гүлшайыр эже өтө катуу кармачу. Гүлшайыр эжеде дагы ошо биздин үйдөгүдөй эле катуу тартип болуп ошентип эле чоңойдум. Негизи бул негизи туура нерсе экен. Бул нерсеге мен мындай кошулам да. Негизи кыз кишини өтө деле өтө деле мындай эми эркелетсе болот, бирок мындай көп жака уруксат берип, баягы бекеринен айтылган эмес да. Кызга 40 жерден тыюу депчи. Апам деп калбадыңыз, апаңыз жөнүндө. Апам аябай кандай сөздөрүн эсиңизде калган дайыма? Апам мындай строгой аял да. Мындай ачылып чачыла бербейт да, мындай өтө деле эркелетпей чоңойту да биздичи. Ушунчалык өтө строгая болчу. Азыр деле строгая, бир аз кичине эме болуп калды азыр. Мен подружкаларым, классташтарым үйгө келгенде мен апаман коркушчу да. Апаңыз жаман сүрдү депчи. Чынында аябай мындай сүрдү, анан көп мындай эзилип эле бизди мындай эркелетпейт болчу да. Мен апаман аябай коркчу элем. Анан ошондуктан мен азыр кызымды көбүрөөк эркелетип коем да. Апаңызга карагандабы, э? Ооба. Апам бирок мындай строгая болгон менен өтө эле мээримдүү. Өтө мээримдүү. Дайыма ушул эми жакшы жашарсың, жакшы окусун деп, аябай жакшы эме кылып, бирок строгая, дагы эле строгая. Корком. Канчага чыгып калды апаңыз? Апам 72 чыкты. 72 чыкса деле коркосузбу, э? Корком, сынчыңыз окшойт, э? Жана клиптериңиз, съемкалар кылса айтам, бул жерин мындай алып койсоң болбойт беле деп. Апам намаз окуйт. Азыр көбүнчө эле ырдабай үйдө отурбайсыңбы деп калат кээдечи. Анан кайра өзүн мактап, сүйүнүп калат. Мен Гүлнаранын апасы болом деп. Анан бирок намаз окуп жүргөн үчүн көбүнчө мага дагы жакшы насааттарын айтат да, намаз оку деп. Анан мен дагы ооба буйруса окуйм деп жакшы ниетим бар. Хиджаб салып, бешок намаз окуп, үйдө отуруу стили, образы барам деп ойлойсузбу? Же убакыт керекпи сизге дагы? Эми азыр негизгиси адам главный ичи таза болуш керек, жамандык иш кылбаш керек. Мен азыр эми кесибим чыгармачылык болгондуктан мен азыр чыгармачылыктамын, бирок буйруса намаз окусам деле мындай ырдай берем деп ойлойм да. Ал нерсе эми билбейм, жүрөк таза болуш керек го деп ойлойм да, эң негизгиси.
бул суроо берген себебим жана Ташкент кызы гүл деген бир ыр чечекебиз бар эмес беле? Ал эжем дагы хиджаб кийем, бирок ошол бир убакта клиптерин көрүп калдым да, ошол хиджабчаны эле ырдап, клип тартып жүрүп жүрөт да. Балким сиз деле хиджаб кийип ырдап дегениңиз деген го. Эми билбейм, эми пока убакыт керек. Урматтуу достор, мынакей биздин долмобузду түйүп бүттүк. Казанга баарын салдык. Мына өзүңүздөр көрүп турасыздар. Азыр бул кайнак суудан куюп туруп, тарелка менен жакшы жаап туруп демдеп коебуз. Бир аз татымал салалы. Анан кийин бир аз сливочный масло салып коеюн. Кайнак суу. Жакшылап жаап, демдеп коюп коебуз. Азыр кайнагандан кийин азайтабыз, анан акырын быша берет. Достор, биз көрсөтүүбүздү улантабыз. Биз менен чогуу болуңуздар. Мынакей биздин тамагыбыз башкача. Гүлнар айым бат эле сиздерге бир пирог жасай калайын дейт. Бул дагы үй шартында. Сиздердин муздаткычыңыздарда менин билишимче картошка деле бар, пияз, тооктун төшети экен, бир аз сыр керек экен, жана жумуртка менен эле. Балдар да абдан жакшы көрүп жейт дейт. Анда чогуу көрөлү жасалышын. Азыр тамак бышканча духовкага бат эле бул пирогду турап туруп эле салып коелу, андай оз ачарга. Эмне кылып жардам бересизге? Картошка менен пияз тураш керек, Шулар турап салалы. Гүлнар айым, кыз бурак дагы тартип аябай күчтүү болчу. Менимче Кыргызстандагы эң күчтүү проект долбоор деп айтсам жаңылышпайм, өтө күчтүү болгон. Андай, мындайча айтканда, топтор жокко эсеп. Азыркы кыз бурактын абалы кандай? Кыз бурак эми Кыргызстанда жападан жалгыз кыздардан түзүлгөн топ болчу. Азыркы убакта деле кыз бурак бар, иштеп атат. Бирок азыр заманга жарашабы, же замандын талабы ушундайбы? Көп эле баягы мурда эми бизди бир эле телевизордон көрчү да адамдар. Азыр эми интернет булактар көбөйүп кеткендиктенби, мындай кыздар көп кармалбай атат да, бат-бат алмашып элечи. Анан же тартипке чыдабай атышабы, мурункудай тартипке. Эми кыз бурактын да тартип өтө күчтүү да. Ошого же билбейм, улам кыздар, жаңы кыздар алмашып атат да. Кудайым буйруса баары кыз бурактын өзүнүн бир жакшы фундаменти бар, чоң бир мектеп десем болот. Жакшы кыздар келип, ушул топту жоготпой кармап калат деген ишенич бар, бирок. Катуу тартиптеп калбайсызбы? Ал жерде тартиптердин бири жигит менен сүйлөшпеш керек болчу. 25 жашка чейин көйгөй тийбеш керек болчу. Бир гана иштеш керек болчу да. Анан сиз ошондой тартипте чоңоюп калбадыңызбы? Шынын айттыңызчы, оор болду эле. Башында качып кетейин деп келген жака эле кайра айылга. Ыйлап, биринчи башында баягы репетиция башталганда ушунчалык кыйынчылыктар болгон. Сахнада ырдап, плюс бийлеп, анан кийин адан сырткары тартип күчтүү, тамак жасайсың, репетицияга барасың. Ошондо кыйналып, чыдабай ырчы болуш ушунчалык кыйын экен деп мен качып ырдабайм деген күндөр да болгон да. Бирок баягы ырчылыкка болгон менин ушунчалык баягы желаниям деп коет го, ушунчалык катуу экен. Ошонун баарына чыдап ушул нерселерден өтүп кеттим да.
демек азыр өкүнбөйсүз. Азыр эч качан өкүнбөйм, наоборот сүйүнөм азырчы. Кээде ушул концерттерде ушунчалык аншлаг концерттер болуп, концерттен кийин туугандарым же байкелерим келип Гүлнара менен учурашполчу дегенде учураша албаган күндөр да болгон да. Даже туугандарым менен дагы учураштырбайт болчу да. Анан ошо бир жолу жакын атамдын инилери келип, Гүлнара сен менен бир учурашып болчу дегенде мен чыгып алар менен учураша албай койгом да. Ошондо ушунчалык ыйлагым келип өкүнгөм да. Гүлшара эжеге айтсам, учурашпайсыңар, чыксаңар болбойт. Силердин сенин байкең экен. Бул элдер билбейт. Сен азыр көчөдө бирөө жигиттер менен сүйлөшүп турсаң, кызбырактын кыздары жигиттер менен сүйлөшөт экен деген сөз кетет деп мени чыгарбай койгон да. Ошондо ушунчалык мындай ыйлагым келип, туугандар менен учураша албай да калдым деп, мындай концерт учурунда деги эле концерттен сырткары деле мындай бир жакка барып жолугуп бирөө менен учурашуу деген тема жок болчу да такыр. Ошондой убакыттар туруп өтүп кетти. Ооба. Убакыт өзү таразалап, баардык нерсени өзүнүн ордуна алып койду. Курамаңыз аябай күчтүү болчу. Сиздердинчи? Ажымал Кабылова мисалы үчүн Октор Сөп, Кенже Дүйшеева өтө күчтүү болчу элеңиздер да. Бир топто ошончо мындай кыйындар жана айтып койдук го. Кыргызда жакшы сөз бар го. Кыйындардын мындай бир жерде иштеши өтө эле оор да. Анткени кээде пикирлешпестик болуп калат. Бирок ошончо күчтүүлөрдүн башын бириктирип турган бир эле ушул Гүлшара апам болсо керек, э? Ал болбогондо чачырап кетпексиңер, э? Сөзсүздө кыздар менен кыздар келиш өтө кыйын болот. Анан баягы ырчы болуп, звезда болуп калгандан кийин бирин укпай да калат да. Мен звезда, сен звезда болупчу. Ошондуктан баягы топту кармап турган Гүлшара эже дайыма ушул бир адамды угуш керек. Бир айтылган сөз, мындай кызбырактын өзүнүн закондору бар болчу. Ар бир адамдын өзүнүн аткаруучу милдеттери болчу да. Мисалы, концерт учурунда мен бул жумушту аткарам. Бул ар бир адамдын өзүнүн расписаниясы менен туруп, ошол саатта туруп, жумушубуз кылып, тамак жасап, үй жыйнап, формага барып, костюмга барып, жаздырып, бүт өзүбүздүн саат менен, режим менен, күнүмдүк режим болчу. Аскерге баргандай да. Аскер кызматында өтөгөндөй эле болчук да. Ошондуктан бизде мындай бири-бирибизге болгон звездный болезнь, жанагы мен кыйын, сен кылбай атасың, сен тамакты сен кылбай атасың, мен көп кылып жасадым деген нерсе болчу. Баарыбыз бирдей кызмат кылат элек да. Ошол командаңызды сагынасызбы? Ар бир мезгил ошол сонун мезгил да. Мисалы кызбырактагы мезгил дагы өзгөчө сонун мезгил да. Мен мисалы ошол күндөрдү эстеп, мен чында сагынамын. Сонун күндөр өткөн, сонун гастролдор, сонун концерттер, ар бир убакыт өзүнчө бактылуу да. Мына бүгүнкү күнүбүз деле, мына үйдө тамак жасап атабыз, бул да өзүнчө бакыт да. Ар бир өткөн нерсе бул өзүнчө бакыт болуп кала берет экен да, архивдечи. Сонун күндөр. Азыркы күнүм деле сонун, бардыгы сонун. Эме, Кенже Дүйшеева мамилеңиз кандай, жакшы белеби? Азыркы учурда мамилеси жок. Неге сагынбайсызбы? Экөөңүздөр сонун эмес белеңиздер. Чын, кандай сонун күндөрүңүздөр өттү? Эми сонун мезгилдер өттү, бирок эми ушу байланышпай калдык. Ооба, азыркы учурда. Ар ким өзүнчө болуп кеттик. Көбүрөөк Ажамал менен иштешип жүрөм. Деги эме достукка кандайсыз? Негизи айымдардын ортосунда достук болбойт деп чын. Бир досуңуз сизден күчтүү болуп кетсе, сиз аны көрө албай кетип, же кийинки досуңуз сизди сатып, же сиз экөөңүздөрдүн бир сырларыңыздар бар болсо бирөөлөргө айтып, анан достук ошондон үзүлүп калат да. Сиз достукка андай нерсе деле болуп өттү башынданчы. Бирок негизи мен мындай ишеничтүү досторум бар. Уже канча жылдан бери, 20 жылдан ашып, кичинекей кезимден бери достошуп, жакшы мамиле кылып жүргөн досторум бар. Алар келип кадимкидей бир проблема болсо чалып, сүйлөшүп, алар менен барлашып, дайыма алардын мисалы мага сырын айткан болсо, ошол сыр ошол бойдон калат да. Мисалы мен сырга өтө бекеммин десем деп айта алам. Ошондуктан ишеничтүү досторум бар. Жок эмес, бар. Бирөөлөр айтып калды да. Гүлнара эже дайыма жаш жүрөт. Жаш жүргөндүн бир сыры бар дейт. Эмне десем, жалаң жаш кыздар менен дос болот дейт да. Тегерек кичинекей кыздар турмушка чыга электер. Тегерегин баары 90-жылкыга жаш кыздар дейт. Ошентип мышына жаш көрүнөт дейт да. Анан мен сен ошо сурайын дегем, ошол сиздин жаштыгыңыздын сыры эмнеде? Ошо жаш кыз тегерек айлана чөйрө дагы кыздай сасып кетет. Негизи досторум чын деле бүт жаш кыздар да. Алар менен
сүйлөшкөндө алар менен дайыма чайдашып, шерине болбосун кандай дайыма эс алганда дагы ошо кыздар менен чогуу барам. Алар менен мага көбүрөөк жагат да. Анан алар сизге мындай туура алгысы келет же сиз аларды аларга окшоп мындай кийинип, мындай жаштай жүрөт го? Негизи мен энергичный жүрөм, өзү шайыр жүрөм да. Анан мен кээде барбай коем да. Кээде шерине болуп калат же чай болуп калат, мен кээде барбай коем. Өзүңөр отура бергилечи, мен барбай эле коеюнчу деп өзүмчө аксакал көрүпчү. Барбасам алар чалып, Гүлнара эже сиз жок болсо вообще мындай шаңы чыкпай атат. Сиз жок скучап атат деп болбой мени зорлуктап алып кетишет да. Анан негизи эле мен аларга окшошуп мен жаш болушум керек деп ойлобойм. Мен өзүм алар тескери сизге эмете турбайбы? Алар наоборот мен менен жүргөндү жакшы көрүшөт. Жакшы. Жүзүңүзгө кам көрүү боюнча косметологторго кайрылып мындай ой, акыркы жылдары мындай көбүрөөк барып калдым. Көбүрөөк кам көрүп дегендей. Убакыт өткөн сайын баягы көбүрөөк эметип калат экенсиң. Жаштыкты ойлоп сактап калайын деп. Жүзүмө жакшы эле кам көрөм. Күнүгө бетиме массаж жасайм, уктардын алдында жакшы кремдеримди коюп, бетиме ушул массаж жасап, анан ошол профессионал косметологторго барып, жакшы процедураларды алып турам. Бирок операция жасаткан эмесмин, бүт баарым өзүм натуралдуу дебейм. Жасаганга эме жок дебейсизби мындай? Пока эме жок болуш керек менде. Муктаждык өзүм бүт эле натуралдуу, көзүм деле өзүмдүкү, баары өзүмдүкү. Наоборот айтышат мындай, жасатпай эле коюңуз, сиздин көзүңүз жакшынакай бузуп алабыз депчи. Анан ошого өзүм деле ошодон ойлонуп жүрөм да. Мен мектептеги кездеги Гүлнара Калдарова азыр деле ошондой Гүлнара Калдарова да. Сырыбы? Эмне деп ойлойсуз? Ооба, түшүнүп атам. Туура тамактанасыз, диета кармайт экенсиз, жакшы адамдар менен баарлашат экенсиз. Дагы эмне бар? Биз дайыма шайыр жүрөм дейм. Сиздер ыйлаган күндөр болот да бизде. Жок, болот, ооба, бирок эми кайгырам. Жиним келгенде ыйлап алам, ооба. Бирок көбүнчө мындай жашоодо шайыр жүрөм. Өзүмдү позитив алып, дайыма күлүп, жайнап, мындай мелкий проблемаларды мындай кээде азыр үйрөндүм да, мурда кайгырчумун. Кулак сыртынан эле чыгарып коем. Маселен, кандай болуш керек айым? Айым деген аягымды бир 2-3 сөз менен сүйлөшүп берсеңиз. Айым деген кандай болуш керек? Мындай өзүмдү эркин алып жүрүш керекпи? Кандай аял болуш керек? Күйөөсүнө жакканда, мисалы үчүн, эң негизгиси башындагы сүй менен ошол нече айымдарды көп эле мен ойлойм жолдошунан көп көз каранды болот да. Себеби эгер жолдошу түшүнүктүү болсо, ал бактылуу айым деп айтылат да. Мисалы эң негизгиси аял кишини жолдош колдош керек. Бардык жагынан. Чыгармачылыкта, жумушунан дагы, үй бүлөдө дагы бардык жагынан жолдош эгер жакшы колдоо көрсөтсө, ал айым эч качан картайбайт деп ойлойм да. Гүлнара айымдардын төшөк маданияты жөнүндө айтып берсеңиз. Айымдар кандай болуш керек төшөктө? Айымдар негизи эле эң биринчи орунга мен тазалыкты коет элем. Үйгө келгенде, мисалы жолдошуң эшиктен киргенде жакшы аура болуш керек да. Таптаза үйдүн жити, үй май жыттанбай, үй жыпар жыттанып, кечинде ошол эле келинчегиң жакшынакай прическа менен, мисалы майланышып, чачыңды мындай бияка кыйшайтып, бул жака кыйшайтпай, жакшынакай үйдө деле жасанып жүрсө болот да. Үйдө деле жакшынакай прическа жасап, жыпар жытты, духилерди сейип жакшы көргөм. Үйдө деле үйдө боло берет деп бир жаман бир нерсени сүйрөп албастан, үйдө деле жакшынакай көйнөктөрдү кийип, тыкын таза, эң негизгиси таза көйнөктөрдү кийип, жакшынакай күлүп, жайнап жолдошуңду тоса алсаң, ошол нерселердин баардыгы ошол маданиятка кирет. Сиз кантип тосолуз? Сиз тура көрүңүзчү, жолдошуңуз келди, эшик ачылды, кантип тосолуз? Привет деп күлөм. Жолдошко үйүңүзгө келсе, эшикти ачылса, сиз мындай привет дейткенсиздер. Сонун келген шалдырат. Эми буга жайбызбы? Ооба, бул фарш даяр болду. Татындарды кошолу, туз коштум, кошо элекминби? Сүйлөп атып билбей эле калдым. Ичине муз кошуп коеюн. Мына замандаштар, камырды мен жайып алдым. Камырга болсо сиздер сүт, маргарин, туз кошуп жасасаңыздар болот. Же болбосо жөн эле слоёный даяр камырды алып жасасаңыздар да болот. Мына биз жайып алдык. Азыр эми начинканы салабыз. Азыр начинканы салалы.
чынында эле бат кыймылдайт экенсиң. Бул Шамдагы эле кимден? Атаңызданбы же апаңызданбы? Билбейм. Апам менен атамдан экөөнөн тең болуш керек. Бат кыймылдашчу эле болду. Ооба. Ошо айтып калышат, аябай бат жасайсың деп. Гүлнар айым, Ооба. сизде айымданчы күчтүү батырлар туруш керек. Жок эле бир батыр эне деген эмен алышыңыз керек болчу сизчи, наамдычы. Неге албай жүрөсүз дейсиңби? Неге албай жүрөсүз, мен түшүнбөй жатам сизди. Неге мындай кыялыңызда, жолуңузда канча балалуу болом деп бир жаш кезде. Эми жаш кезде бир 4 балалуу болсом дейт элем. А эми баягы насипке турмушка кеч чыгып калдым. Кеч төрөдүм. Эми Кудай буйрса, азыр Аяна кызым бар. Кызыма да шерик кылайын деген жакшы планым бар, буйрса. Орозуда кылган тилектериңиздин арасында дагы биз дагы барбыз. Буйрса. Сизге биз Кудай буйрса эң кечи ушул убакта Буйрса. жытына бөлөнүп, ушул жерде бир жакта балаңыз ыйлап, бир жактан бизге дагы бир жакшы рецепттер менен бөлүшүп отурганыбызда. Кудай буйрса, ошол күнгө жеткирсин, Ооба, Кудай буйрса. Мынакей, бүт баарын салып алдык начинкага. Мен ойлоп турмун, сырды сыртына себебиз. Жок, ичине эле салып салабыз. Бул эми баягы эме болот. Монтип туруп бетине коебуз. Келем экөөнү бириктирип салалы. Калагандай бириктиребиз, меники окшошпойт же сиз гүл кыласыз. Мен ошондойго жокмун. Жана элдер сонунгу булочкаларды гүлдөп, кооз кылышат го. Мен ошондой нерсеге такыр жокмун. Мындан бир 2 жыл мурун Сен азыр бириктире бер, аны өзүм коздоп коем. Мындан 2 жыл мурун апам айыл бардым да. Айыл барсам самсынын тим эле гүл кылып укмуш тим эле эмесишет экен да. Анан апам айтып атпайбы, самды жасап кой депчи. Чын таяк жедим го. Ушул жашка келип апам уруш. Мындай айыл элетечи, аябай ушуга маани берет экен. Ооба. Кооз жасалышыначы, розочка кылып айланайын. Бириктирип алалы. Бир нерсе кылып эле кооз кыла калат экен. Апаңызга бат-баттан барып турасызбы айылга? Негизи апамдар, мен шаарда эле өскөм, Ошто. Ошто чоңоюп өскөм, апам Ошто. Ошко тез-тез эле барып турам тойлорго. Кирип кабар алып барасыз. Ооба. Апаңызга берген алгачкы белек бир эсиңизде барбы? Эсимде бар. Эң биринчи мен чет өлкөгө чыкканым Кытай болгон да. Кытайга барганымда ошол апам жолуктарды аябай мындай баалап, жакшы жолуктарды салат да. Анан ошол жактан Кытайдан мен аябай бир сонун эме алып келгем. Жолук. Ошону аябай көпкө жакшы көрүп салып жүргөн да. Ошону көпкө айтып жүрдү. Мынакей пирогту жаап салып алдык бул жака. Эми үстүн болсо жумуртканын сарысы менен бир сыра сүйкөп коесуң. Ошондо жакшы кызарып, жакшы эме болот да, вид берет. Апама белек деп калбадыңбы? Апам ушул негизи апага көп нерсенин кереги жок да. Кичине эле мындай көңүл буруп койсоң, кичине белек берип койсоң деле батасын берип, сүйүнүп, дайыма ушинтет да. Анан ошол эң биринчи белегим ошо Кытайга барганда мен аябай бир сонун жолук алып келгем да. Жолук шарф алып келгем. Ошол шарфты аябай көпкө мындай салынып жүрдү да. Ошо аябай сонун экен, мен ушундай таппай атам, эскирип кетсе да салынып атам деп мындай сүйүнүп ошол белегимди эстеп жүрдү көпкө чейин. Өзүңүз негизи мындай бат-баттан белек берип турасызбы? Бат-бат эле берем. Туулган күнү улуу эме аданга сөзсүз адан сырткары деле барган сайын апама белек алып барып көңүл көтөргөнгө аракет жасайм. Мынакей замандаштар, айымдар, биздин пирогубуз даяр болуп калды. Болгону бир 20 мүнөт убакытты талап кылды. Мынакей бузаткычта эле турган. Мына жерде тешип коюш керек, эме болуп тургангачы. Аба чыгып турганга. Гүлнар айым, буну канча мүнөткө саласыз азыр? Бир 35 мүнөттө бышат буйрса, бат эле. Замандаштар, өзүңүздөр билгендей, мынакей жакын арада Гүлнар айым Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген артисти деген наамды алган. Ал наамды сиз аларыңыз туурасында албетте алгач деген списокко киргизилет, анан түзөт эмеспи? Ансыңарда сиз алгач кимден уктуңуз? Ушул сыйлыкка аты жөнүңүздүн киргенин, ким сизди сунуштаптыр, сиз үчүн күтүүсүз болсо керек, жаңы жылга отурлай. Негизи бул сыйлыкты мен жаңы жыл күнү 31 декабрь күнү түштөн обед түшкү убакытта уктум. Биринчи жолу бул маалыматты мен өзүм интернеттен көрдүм да.
ошол 30 күнү мен башка шаарда мааракем болчу, жаңы жылдык корпоратив. Анан Бишкекке учуп келдим. Учуп келип самолеттон түшкөндө интернет иштеди. Ачсам эле мен менен Замирдин сүрөтү турат да. Суперинфодочу. Анан мен биз баягы ырчылар сразу жаман нерсеге оюбуз кетет да. Мен ойлодум, бир ушак кылып чыгарды Замир менен Гүлнара. Дагы эмне бирдеме деп ушак чыгарды окшойт деп сразу эле жаман ойго кеттим. Мындай карасам эле эмгек сиңирген артист намын алышты деп чыгып тур да. Анан ошол жерде чындап өзүмө күтүүсүз нерсе болду. Самолеттен бакырмын жоксу. Аябай. Аэропортто. Аябай ушундай сүйүнүчтүү кабар болду, сүйүндүм. Соткам жанганда эле телефонум ошол күнү тынган жок да. Куттуктоолор келип, чынында аябай мага жакшы жаңы жылда чоң белек болду. Жакшы. Буга чейин аракеттер көргөнсүз, документтерди берип. Буга документ тапшырасың өзүң. Анан эл катары мен дагы ошо документтеримди жайында тапшырып койгон элем. Барганда ошол кандай буга чейин кандай сыйлыктарың бар, кайсы дипломдоруң бар, эмне деген эмгектер жасадың, бүт сен жөнүндө информация болот экен. Ошолорду бүт чогултуп Министерство культурага тапшырып койгон болчумун. Андан тышкары сиз ошол YouTube каналдан миллион көрүүчү деген статуэтканы алган экенсиз. Кайсы ырыңыз, кайсы клипиңиз үчүн алдыңыз? Айткан сөзүм кур болбосун, мындай көрсөтүп коеюн сыйлыктарымды. Бул жерде сыйлыктарымдын жарымын десем болот, бир эле бурчуда. Адак грамоталар, дипломдор катылып турат, мындай койсо батпай калат. Бул диплом. Бул эми эң сыймыктуу менин быйыл калган 27 жылдык эмгектин эмеси, сыйлык. Эмгек сиңирген намын алганда ошол медаль президент өзү тапшырды. Ушундай медаль болот экен. Бизди көрүп жаткан жаштар, мынакей сиздер дагы утурлай иштеңиздер. Сиздер дагы ушундай сыйлыкка татыктуусуздар. Сиздер дагы ушул эмгек сиңиргенди алыңыздар, жогуштуу болсун, Талыкпас эмгек гана ушундай ийгиликтерди. Мындай статуэткалар толтурганда тизилип турат, бүт баары миллион просмотр. Будан 3-өө келди окшойт, 3 миллион. Бул кайсынысы экен? Бул жана Данияр менен ырдаган үчөөбүз трио ырга берилген экен. Адан сырткары дагы 2 миллион просмотр YouTube'да. Эми азыр интернет эме болуп калды, актуал болуп калды. Ошол миллион просмотрга алган сыйлыктар. Бул сыйлыктарыңыз баардыгы кут болсун. Эми бул ыргачылык аркасынан дагы Кудай буйрса аз эле убакта дагы хит ырларды жазып, жакшы клиптерди тартып, эл артисти келсин айтор деген сиздин чыгармачылык жолуңуз абдан узак экенин билем. Анткени сиз деген мындай эмгектенген айымсыз да. Дайыма жакшы мындай элдердин табитине жараша да ырлар чыгарасыз. Ал эми бир ретрого сапар алып ырдасак кандай дейсиз? Сөзсүз түрдө. Эми аз калды. Эми бул көрсөтүүдө ырдабасам окшошпой калат. Сөзсүз түрдө ырдап кетейин. Ретро ырлардан бири келип кетчү ош чака деген ырды ырдап берсем. Популярдуу алып келген ырлар, мисалы өзүмдүн чыгармамдан Сындырбачы назарымды ошону ырдайм ба? Макул. Розалар чыгармасы менен таанылгам. Макул, анда ушуну ырдап берейин. Сындырбачы назарымды, сылатып кой жамалыңды, өмүр бою тарткым келет, жыргалыңды азабыңды. Сындырбачы назарымды, сылатып кой жамалыңды, өмүр бою тарткым келет, жыргалыңды азабыңды. Көздөрүңдүн карагаты көп кадалып карабачы, байлап алып кирпигиңе басынпачы садагасы. Сындырбачы назарымды, сылатып кой жамалыңды, өмүр бою тарткым келет, жыргалыңды азабыңды. Өмүр бою тарткым келет, жыргалыңды азабыңды. Деген жер бар болчу. Бурулган жерлер бар болчу. Кийинки чыгарма бул жанагы элдин купулуна толгон, азыр мына хитке айланган бир чыгармаңыздан да бизге тартуулап берсеңиз. Дагы бир чыгарма ырдап берейин анда. Бир келип кетчү ош жака деген чыгарма. Дагы сонун чыгарма.
бул да ретро ырлардан десем болот. Чында ушуларды угуп атканда бул мындай Оштун кийимини, Кийим сыяктуу, символу сыяктуу мындай мага сезилет да, мындай адамды тарткан, Ошту көздөй. Ошол ырда Ош сүрөттөлгөндөй мага сезилет да. Мисалы үчүн Таласымда эле ыры бар эмеспи, ансыңарындай ар бир областтын да өзүнүн символдору, өзүнүн ырлары бар, өзүнүн. Мен көбүнчө ырлаганда бир келип кетчи биз жака деп коем да. Кайсы жака барсам биз жака депчи. Саратан көчүп турганда жамгырды чөлдөр күтүшөт, жаз келип сайраны курганда ак кууну көлдөр күтүшөт, ак кууну көлдөр, ак кууну көлдөр, ак кууну көлдөр күтүшөт. Жылмайып жүрөк эргиткен, жанымдан өзүң садагай, күтүүсүз келген бакыттай, бир келип кетчи биз жака. Бир келип кетчи, бир келип кетчи, бир келип кетчи биз жака. Бир келип кетчиң ой, бир келип кетчи, бир келип кетчи биз жака. Ош жака деп коебуз. Жакшы, сажарма. Эми сизге чоң рахматымды айтам. Чын убактыңызды бөлүп, бизге майк куруп берип, бизге майк жактыбы? Майк сон болду бүгүн. Тем более орозодо, Рамазан айында узо чарга даярданып, сиздер менен сонун майк болдуз. Сиздерге да чоң рахмат. Сен бул көрсөтүүңдү дайыма көрүп келет элем. Мына бүгүн ушундай ыйык айда мен үйүмө келип куту коногум болуп атканыңарга абдан уканып турамын, урматтуу көрүүчүлөр. Сиздер менен бүгүнкү күндө майк кылып атканыма да абдан кубанычтамын. Орозоңуздар кабыл болсун, бактылуу болуңуздар, дайыма бар болуңуздар. Терең урматым менен мен Гүлнара. Мага ушул сөздү жакты. Привет, Гүлнара дейчи. Гүлнара, биздин дам программабыздан сиз кимди көргүңүз келет? Кезекти бир эстафета берип коебузбу? Эстафета берейин анда. Мисалы үчүн сиздин кесиптештердин арасыңызда билесиз ким укмуш сонун тамак жасайт, мисалы үчүн. Айжамал Кабылова, сен мантык укмуш эле, мантыгын жасап койчу дегендей болсун да. Айжамалды айтсам, Айжамал көбүнчө эле Ошто болуп калат экен. Ош жака барсаңыздар мен Айжамалга берем. Бишкекте ушул менин да жакшы көргөн эжекем бар. Өзүмдүн сахналаш эжекем, атымдагы, фамилиям да окшош, мындай экөөбүздү көп окшоштурушат да. Гүлнара Кахар эжекеге берем эстафетаны. Эжекем да сонун жасайт тамактарды. Жакшы. Анда кийинки эфирибизде биз Гүлнара Кахарова эжекемдин үйүнө бармаксыз да. Тамагыбыз бушуп калды, өрттөнүп кеткен. Бушуп калды окшойт, барабы. Озо чарда болуп калды. Жети келе баштады го. Жүрмүсүң да, чогдамда эле. Достор, мынакей биргеликте жасаган тамак абдан таттуу болот дейт. Биздин тамактарыбыз дагы даяр болуп калды. Мынакей долма дагы даяр болду, соусу дагы даяр экен. Эми дамдап көрөлү. Ага чейин пирогубуз да бушуп калган экен. Келиңиздер. Тамак дайын болду. Пирог да бышты, баары даяр. Аябай сонун болуптур. Сонун болду окшойт, мында жыт аябай сонун. Жакшы аялдандай камырынан эле бышып атат. Сонун болуптур достор. Кып-кызыл, чоктой кызыл. Тим эле эшиктеги мешикке бышкандай эле болуптур да. Аракет жасадым. Мынакей. Долма абдан сонун бышты. Бул жерде сөзсүз түрдө соус менен жесе аябай сонун болот. Бул жерде кефир менен чеснок, анан кинза кошуп койдум. Дамдуу болушу үчүн. Буну кол менен эле жей берейинби? Кааласаң кол менен, кааласаң вилка менен. Дамдап көрчү кандай болуптур. Сиз экөөсү тузун жакшы эле кошту эле, туз болуп калса эле болду. Билбейм, мен тузун көрө албадык да, орозо болуп. Пирогтон да көргүлөчү. Кандай болуптур? Мен остой элекмин. Окмош. Аябай сонун болуптур. Мынча дамдуу болот деп ойлоп турмун. Мен да жейт элем кафелерденчи, ресторандарда. Ушакны жасаганын көргөн эмесмин. Сизден үйрөнүп алып, Кудай буйрса үйгө балдарга жасап берейин деп ойлоп калдым. Азыр пирогду да дамдап көр. Сочный болуптур, аябай сонун болуптур. Кел. Окмош. Мынакей. Мынакей. Алыңызчы. Пирогдун карасаңыздар достор. Мына, арасын көрсөңүздөр, аябай сочный.
вкусный. Аябай даамдуу болуптур. Эми Өзүңүз мында таалбайсызбы? дамдабайсыңбы? Дамдап көрөмүн. Ооба. Сиз экзаменде жүргөн эле болдуңузбу? Ойлонбоңуз. Аябай дамдаптыр чынында. Өзүңүзгө да дамдап көрүңүз кандай болуп турганын. Бисмилла, оозду ачайлы эми. Өтө суута чалып. Чын абдан дамдуу болуптур укмуш. Мындай тузу дагы бүт эмеси фарш дагы аябай дамдуу болуптур. Жакшы. Эми биз чай кайнап атат. Дасторконго чайды коюп, олтуруп дагы маегибизди улап өз алдынча кичине биздеги болгон маалыматтар менен бөлүшүп чайлашалы. Ушурдан сизге пайдалап рахматымды айтып коеюн. Гүлнар эже, чоң рахмат сизге чын. Мен ушунча күттүм эле сен ушу маекти алам депчи. Ошол нерсе мындай ишке ашты. Анан ашканда да аябай жакшы ачты да. Бизге дамдуу тамактар жасап бердиңиз. Мына үй шартында эле ушундай дамдуу тамактарды жасап, айымдар өзүңүздөрдүн жакындарыңызды, үй бүлөңүздү мындай сүйүнсөңүз болот экен. Мына пирог деле биздин муздаткычта турчу дайыма тоок эти, картошка, ошол эле сыр. Мынакей бул деген грузин тамагы дагы бир укмуш дамындуу болду. Эми сизге чыгармачылык ийгилик каалаймын эжеке. Рахмат. Бала акыраңыз жакшылыгын көрүңүз. Кудай буйруса, мындай кандай десем, бул сыйлык акыркысы эмес да. Мен билем, сиз эл арасында аласыз, күчтүү дагы сыйлыктарды аласыз, күчтүү чыгармалар чыгат, анткени сиз чыныгы маданияттын жүзүсүз. Рахмат эжеңизге. Чоң рахмат, баарыңыздарга рахмат. Учурдан пайдаланып, менин катталуучуларыма, көрүүчүлөрүмө, жалпы айымдар жана мырзаларга бир жакшы каалоо тилек койсоңуз. Урматтуу көрүүчүлөр, ошол дайыма үйүңүздөрдө береке болсун, жакшылыктар болсун. Эмне дейбиз? Дайыма жакшылыктарды көрүшөлү. Дагы бир жолу Рамазан айыңыздар менен чын жүрөгүмөн куттуктаймын. Бар болуңуздар. Найзира, сага да чоң рахмат. Дайыма жакшылыктарды көрүшөлү. Сизге да чоң рахмат ушул бизге болгон убактыңыз бөлгөнүңүз үчүн. Биздин чакан белегибиз бар эле. Айданочка берип койсоңуз, биздин белегибизди Кадыровдардын сүт азыктары эч кандай кошулмасы жок. Мынакей бисмилля. Эч кандай кошулмасы жок. Жалаң натуралдуу көлдүн чөбүн жеп, көлдүн суусун ичкен уйлардын мындай майынан, сүтүнөн жасалган майлар үйүңүздөрдө дайыма ушундай натуралдуу накта кыргыздын азыктары дасторконуңуздарда турсун демекчимин. Достор, эмне дейм? Каналыма катталгыла, аты жөнүм Назира Бердигулова, комментарий калтыргыла, кайсы белгилүү инсан болобу же балким сиздин кошунаңыз укмуш бир эсте каларлык кыргызда унутта калып бара жаткан тамагын укмуш жасайбы, анда дейреке калтырыңыздар, анда сөзсүз түрдө контакттарды жазыңыздар. Биз ошол кошунаңызды дам программасынын каарманы кылабыз. Анда эмесе лайк баскыла, каналыбызга катталыңыздар жана жакшы пикириңиздерди калтырып өтүңүздөр. Көрүшкөнчө достор.